Эч ким жок экен, көзүңдү чукуп коеюнбу? Кой дейби, кантип? Эй, сенин көзүң үчүнбү? Сенин көзүң үчүн соттобойт. Мына менин көзүм үчүн соттосо болот бир 10 жыл. Анан ал дагы көз үчүн ашып кетсе 6 ай кара жумуш же штраф эле болот. Мен сага качандан бери бекер чыгып жүрөм, жазып жүрөсүңбү? Кийин чырдай көрбө айлык дегенде. Ата, эмне болду? Эмне болду сага? Да, Жекшен ата, Жекшен ата, эмне болуп атасың? Ай, сенин ишиң болбосун. Ой, жин тийген го буга, кудай урбасын. Суроо эмес. Болду дейм, болду. Ай, Жекшен аба! Сен сеники. Эмне болду? Эмне? Ай, Жекшен ага, эмне болду сизге? Болду. Ай, Чотон ага, эмне болду? Эмне болду? Билбейм, эмне болду да, эмне болду? Ой, чотон деп кыйкырып атпайбы? Билбейм, жинди болуп калган го аттарыңыз. Мына кайра баштады, кайра баштады. Мынакей, мунун кылмаганы жок, кылмаганы жок. Ата, акырыныңыз эми, болду, ата. Токтотуңузчу, ата.